Жалпы каналыбызды көрүп жаткан көрүүчүлөргө салам айтабыз. Буга чейин баарыбызга белгилүү болгондой эле, 25-декабрда Казакстандын Актау шаарында авиа кырсыктан улам жабыркагандардын арасында үч кыргызстандык жаран болгон. Бүгүн, 30-декабрга караган түнү, Кыргызстанга дал ушул үч жаран алынып келинди. Азыркы учурда дал ушул улуттук госпиталда дарыланып жатышат. Абалы кандай экенин чогуу биргеликте кирип көрөлү. Саламатчылык, абалыбыз жакшы, кудайга шүгүр, жакшы баары. Ушу түнү келип бияка келдик, баары жакшы, абалыбыз жакшы, карап атышат. Сиздин алган жаракаттарыңыз, эмне жаракат алыпсыз? Бизде, меники азыр могу колдо бир жеринен сыныптыр, болду. Калган дене башым баары эле жакшы. Кичине ушу тыттыктар бар, анан көктөр бар экен, баягы гематома, калганы баары жакшы. Мына ошол кырсык болгон окуя боюнча айтып өтсөңүз. Самолет ичинде жүргүнчү катары баягы сырттагы адамдарга кызык да, эмне болуп башталып кетти, эмне болду ошол учурларда? Эми биз баягы Баку аркылуу Грозныйга учуп атканбыз Бишкектен. Анан Бакудан самолетко түшкөндө баягы ушу түн болчу да, анан таң амал болчу да, анан баягы түнү менен уктабай самолетко түшкөндө эле уже отуруп уктадык. Анан баягы ойгонуп кетсек, ошо самолеттин ичинде уже ызы чуу болуп атыптыр да, паника болуп атыптыр самолеттин ичинде. Анан ошондо ойгонуп кетип эле ошо менен башталды да. Анан кийин билдик уже биз баягы эмеде, Казакстанда ооруканада жатканда, ошол көрсө, Грозныйдан башталыптыр да ошол ызы чуунун баары. Ошол менен биз бир сааттан ашык жүргөн экенбиз абадачы. Башталып жатканда кандай оюңузга кандай нерселер келди жаңы башталып атканда? Аны түшүнбөй деле калдык биз. Баягы эми уктап ойгонуп кетсек эле, ошо эменин, самолеттин ичинде баягы ызы чуу болуп атыптыр аябай. Тиги ошо самолеттогу кызматкерлери элдерди баягы тынчтантып, ордуңардан турбагыла, коопсуздук куруңарды таккыла, карманып отургула деп баягы инструкцияларын айтып атышты. Ошо менен ошол жанагы Казакстан жерине келип түшкүчө ошо инструкция айтып атышты. Баягы курду чечпегиле деп атты, ордуңардан турбагыла. Баягы деңиздин үстүндө келатканда уже терезеден баягы деңиздин үстү көрүнгөндө спасательный жилеттерди алып кийип отургула деди, ошолорду кийип отурдук. Ошол. Анан элечи, байке, бул Бакудан через Баку эмеге, Грозныйга баратканыңызды айтпайсызбы? Үчөөңүздөр кандай тааныштыгыңыздар бар, үч жүргүнчүнүн, кыргызстандык? Үчөөбүз болсо, биз Эрлан экөөбүз дос балдарбыз. Биз ушу университетте чогуу окуп, ошондон көптөн бери экөөбүз катышып жүрөбүз дос болуп. А ким, Ринат болсо, биз ошо экөөбүздүн досубуздун бир тууган иниси да. Эми ал биз баягы самолет кулагандан кийин эсибизге келгенде эле бири бирибизди издегенге эле эме болду. Биринчи эле ошол Эрлан экөөбүз бири бирибизди көргөндөн кийин эле тиги инибизди издегенге шашылдык да. Ошол инибизди тапкан соң эле сыртка чыкканга аракет кылдык. Сыртка чыксак, ошол эме, Казакстандын, ошо казак элинин эмелери экен, куткаруучулар. Ошо кийин билдик да, эми электриктер болчу экен арасында көбүчү, жакын жерде болчу экен ошо электриктер. Ошол үчөөбүз чыгып эле анан ооруканага кеттик эң биринчилерден болуп. Алла Таалам күч кубат берип, ошол инибиз ошо өзүнө келди, көзүн ачып, сүйлөшүп, бизди таанып, биз менен баягы кечээ түнү ошо Казакстандын Актаудан учуп келгиче жолдо карата сүйлөшүп келди биз менен. Баары эле эсинде экен, баарын тааныды. Бүгүнкү күндө менин оюмча абалы жакшы эле го. Бирок реанимацияда калды да бүгүнкү күндө. Силер Бакуда Грозныйга бараткансыңар, э? Биз Бишкектен Грозный болчу, Бакуда пересадка болчу жана. Пересадка Бишкектен Грозный. Бишкек, Баку, Грозный болчу да, пересадка менен. Иштеги эми? Жумуштар? Жок, жумуш, ошо машиналарыбыз ошол жакта болчу. Биз машина алып келчүбүз эмеденчи, Грузиядан. Где-то бир ай мурун ошо эмеде, Грозныйда калган болчу машиналарчы, анан ошолорду алып келели деп кетип аткан болчубуз. Ал жакта кандай дарыгерлердин эмеси? Жакшы. Ошо биз келгенден баштап эле. Ошо эми ал боюнча пока сүйлөшө элекпиз эми. Бирок азыркы учурда жакшы карап жатышат, э? Жакшы. Эме, саламатсызбы? Ошол алгач өзүңүздүн абалыңыз тууралуу айта кетсеңиз, азыркы таптагы. Азыркы абалда, азыркы учурда биздин абалыбыз туруктуу. Биз мына Кыргызстанга кечээ түндө келдик, саат 3тө. Азыр биздин врачтар карап атат. Баардык керектүү дары дармектерди, уколдорду коюп, азыр өзүбүз жакшы сезип атабыз. Анан ошол кырсык болгон учур тууралуу айтып берсеңиз. Сиздин эсиңизде эмнелер калды, эмнелер бар? Кырсык болоор учур биз Грозныйга баратканда, Бакудан пересадка болуп Грозныйга баратканда уктап барганбыз. Уктап баратып, анан Грозныйга конбоптур самолет. Бир моментте бир хлопок болду, анан чочуп ойгонуп кеттик. Самолеттун ичинде паника башталып, элдер ыйлап ызы чуу болгондо, анан ойгонуп кетсек, ошо даярдап баштады да биздичи. Биз азыр экстренный посадка кылабыз деп, бизди баллондорду кийгизип, жанагы спасательный баллондорду кийгизип, анан деңиздин үстүндө учуп бараттык да. Анан ошондо уже баллонду полный кийгизип баштаганда, кислородный маскаларды түшүрүп, маска кийгиле дегенде эле уже бүттү дедим да, уже самолет түшсө, бүттү, өлдүк го деп. Анан бир маалда баллонду чечкиле, будем садиться на землю деди, будем команду давать на группировке деди да, группироваться будете деп. Анан өзүлөрү ошо эрежелерин көргөзүп баштады. Жанагы стюардесса, ал акырына чейин ошо элди алаксытып, өзүнө келтирип, отургузуп ордуларыначы, элди акырына чейин успокаивать этип атты ошо. Анан өзү команда бергенде эле уже бир 3-4 секундданын ичинде удар, чоң удар болду, катуу удар, самолет тоголонуп кетти. Ошо биз алдыны өйдө карап туруп калыптырбыз да. Ошол жерден эле уже бир канча убакытка өзүбүздү жоготтук, билбейбиз. Көзүбүздү ачып эле, уже ременин чечип, белдем чокорубузду чечип, досум келип калды. Анан биз инибизге жардам берип калдык, инибиз кыпчылып калды, ошол тараптан удар болуп калды да. Аны эптеп чыгарып, биринчилерден болуп чыкканда эле ошо кишилер көрүндү, бир көк формачан. Сураганда, ошо казактар экен. Инибизди берип эле, анан түшүп, ошол картинканы көргөндө, ошо Казакстанга келгенибизде ошондо көрүп, самолеттун картинкасын көрүп, ошо ыйладык аябай. Анан биринчи скорый келгенде эле ошол инибизди салып алып, бир скорый менен үчөөбүз жөнөдүк больницага. Анан дальше уже казактардын врачтары, медсестралары уже биринчи жардамды көргөзүп, өзүбүз ар үчөөбүздү ар кайсы жака алып кетти да. Анан дарылап баштады. Өзүлөрү ошо томографияга алып кетти, бирөөнү МРТга алып кетти, бирөөнү рентгенге алып кетти. Анан кийин биз больницадан кечинде табыштык сурап атып. Ошондой болду окуя. Ошо бул да бир жараткандын өзүнчө бир керемети болуп окшойт, анткени өзүңүз айтып атпайсызбы, ушул авиакырсыктан негизи аман калыш өтө бир сейрек кездешкен окуя да. Анан ушул самолет жерге урунса, өлдүк го деп да ойлодум деп атпайсызбы. Ушул аман калганыңызды сезгенде, көргөндө кандай сезимдер болду? Эми бул ошо аман калганда, бул Кудай Тааламдын берген экинчи жашоосу да. Эми балким биз ошол жерден бир нерсе себепкер болду. Например, орундукту биз мурун заранее алып койгондугуна байланыштуу, биз Манас аэропортунан алып атканда, ошол чогуу отурабыз деп, бизди регистрация кылган кыз артынан чогуу отурганга место таап берген. Ошонун баары бир себеп болуп, бирок бул жерден Кудай чоң сактады да. Экинчи жашоо бергенине Аллага ыраазыбыз. Анан ошол уктап келатканда бир катуу сокку болгон соң ойгонуп кетип атпайсызбы. Алиев дагы ошол өзүнүн интервьюсунда улуттук каналга берген. Ушул Грозныйдын үстүнөн самолет дрон чабуулуна кабылганын билдирди да. Ошол сиздерге сезилдиби? Жок, менде өзүм өз тараптан көргөн, эч кандай сезген нерсем болгон жок. Болгону ошо бир катуу үн чыкты, анан салондун ичи, самолеттун ичи паникага түшкөндө, ошондо ойгондук. Бир учакка сокку болуп кыймылдаган өңүндө эч нерсе туюлган жок, э? Андай өзүм байкаган. Саламатсызбы, агай! Ушул алгач өзүңүздү тааныштырып, анан ушул бейтаптардын жалпы абалы боюнча айтып өтсөңүз. Кулукеев Улукбек Качкынович, Саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу улуттук госпиталдын башкы дарыгеринин орун басары. Азыркы абалда ушул бейтаптардын абалы кандай? Азыркы абалда улуттук госпиталдан эки медиги, бир врач, бир реаниматолог, бир медсестра барып которулуп келишти. Ак-Талаага барып үч оорулуу которулуп келди. Үч оорунун экөөсү, Эрлан менен Тилек, абалдары канааттандырарлык, туруктуу. Азыркы убакта улуттук госпиталдын нейротравматология бөлүмүндө текшерүүдөн жана дарылоодон өтүп жатышат. Үчүнчү которулуп келген Ринат деген оорулуубуз абалы азыркы тапта туруктуу оор, диагнозу, айта кетсем, травмалары оор да, башынан травма алган, өпкө жагынан, кабыргаларынан травма алган, туруктуу оор абалы. Аны азыр үч оорунун тең бүгүн эртең менен саламаттык сактоо министри Алмаз Сабидиновичтин катышуусунда, улуттук госпиталдын башкы дарыгеринин катышуусунда жана биздин реаниматолог, торакальный хирург, нейрохирург жана башка врачтарыбыздын катышуусунда консилиум өткөрдүк. Консилиумда кийинки дарылоо ыкмаларын, текшерүү ыкмаларын чечип, азыркы убакта текшерүүдөн өткөзүп жатабыз жана тийиштүү дарылоо жүрүп жатат. Ошо туруктуу оор болгондо эсине келип сүйлөп атабы жакшы эле ошол жагынан? Абалы туруктуу оор, акыл эси өзүндө жана кээ бир убакта психомоторное возбуждение деп коет, ошондой болот да. Себеби мээси катуу чайкалган, ушут болгон жана башында канталаган жерлери бар да. Диагнозун толук айтып коеюнбу орусча? Ошо именно жандандыруу бөлүмүндө жаткан оорулуубуздун Ренаттын диагнозу сочетанная травма, ушиб головного мозга средней степени тяжести, субтравматическое субарахноидальное кровоизлияние, пластинчатое субдуральное кровоизлияние правой затылочно-теменной области, закрытая травма грудной клетки, ушиб обоих легких, двухсторонний пневмоторакс, ушибы мягких тканей лица, параорбитальной области, абалы орто туруктуу. Бейтаптар жакшы болгондон кийин, буюрса, буларга психолог керекпи? Буларга жакшы болгондон кийин азыркы тапта дагы психолог керек. Биз аны караштырганбыз, алардын консультациясынан кийин кеңешин алышат оорулар сөзсүз түрдө. Түшүнүктүү, чоң рахмат сизге, иштериңизге ийгилик.